аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Эл аралык Transparency International уюмунун дүйнөдөгү коррупциянын деңгээли боюнча жарыяланган баяндамасына ылайык, Кыргызстан коррупциянын деңгээли боюнча 136 орундан 123 орунга жылып, жемкөрчүлүктүн деңгээли жогору өлкөлөрдүн катарына орун алган. Иликтөөгө 175 өлкө катыштырылган. Коррупцияга каршы күрөшүүнүн ыкмалары натыйжалуу жыйынтыктарды берген эмес. Өлкөдө пара алуу бүтүндө бир маданиятка айланып, элдери өздөр докторларга, ишкерлерге, сотторго, жогорку окуу жайларын мугалимдерине, мамлекеттик кызматкерлерге пара сунуштап берүүгө аргасыз болушууда. Өз көйгөйлөрүн чечүү үчүн пара берүүгө барыша тургандыгын эч ким деле жашырбайт. Мисалы, саламаттыкты сактоо системасында пациенттер дарыгерлерге, дарыгерлер өздөрү сурабаса дагы пара берүүгө көнүп калышкан. Жаш эне Элнура кош бойлуу мезгилинде эле врачтар менен сүйлөшүп, акча берип койгондугун жашырбайт. Полгода назад в нашей семье появилась маленькая наша дочь. Жарым жыл мурда үй бүлөбүздө биздин кызыбыз төрөлдү. Кош бойлуу кезинде көп кыйналып жүргөн түктөн төрөт учурунда азап чегип калбайын деп биз эртелеп эле врачтар менен сүйлөшүп акча берип койдук. Алардын кызматы үчүн биз 7000 сом төлөдүк. Качан менин толгоом башталганда менин жанымда төргөн башка аялдар да жатышты. Алардын кээ бири акча беришпесе керек, аларга врачтар, медайымдар анча деле көңүл бурушкан жок. Ал эми мага бат-баттан келишип карап турушту. Эгер операция талап кылынса, операциянын ордугуна жараша күн мурунтан 3000ден 20000 сомго чейин төлөш керек экендигин угуп калдым, дейт ал. Бала бакчаларды мындай кой, төрөт үйлөрүнөн баштап эле пара берүү адат кайланган. Көрсөтүлгөн тейлөө кызматы парасыз эле жеткиликтүү деңгээлде болушу керек. Буга көпчүлүгү айлык маянанын төмөндүгү себеп болуп жаткандыгын айтышкандыгына карабастан, мамлекеттик жана тейлөө кызматтарында иштөөнү каалоочулардын саны жетиштүү. Акчанын жетишпегендигин чыныгы көйгөй эмнеде? Коомчулукта акчасыз, белексиз, түйүнчөксүз эч качан иш бүтөрү тууралуу ишеним эмнеден улам пайда болууда? Же бул кадимки эле адатпы? Паракорчулук боло берүүчү эрежеге айландыбы? Же баарына ушундай көрүнүш жакшы же ыңгайлуубу? Амирдин ата-энеси баласын бала бакчага жана мектепке орноштуруу үчүн пара беришкендигин жашырышпайт. Бирок бул тууралуу эч бир мамлекеттик органга кайрылууга ою да жок. Андай болсо сөз жок, алардын баласы мектептен айдалып кетиши толук ыктымал. Балабызды садикке бериш үчүн спонсорство катары акча бергенбиз. Тандаган жакшы мектепке бериш үчүн да төлөгөнбүз. Азыр бардыгы эле акча болуп калбадыбы? Деп баяндады. Коррупция боюнча коомчулуктун пикири ушундай, ал эми мамлекеттик деңгээлде болсо, учурдагы мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев коррупцияга каршы активдүү күрөш баштаганын жарыялап, коррупция мамлекетти башкаруунун ыкмасы болуп калгандыгын моюнга алды. Коррупцияга каршы күрөшүүнүн стратегиясы, ошондой эле ар бир мамлекеттик органдар менен кантип иш алып баруу тууралуу план да иштелип чыкты. Ошондой эле өзүнчө мекеме мамлекеттик коопсуздук кызматынын алдында коррупцияга каршы күрөшүү кызматы түзүлдү. Мамлекеттик коопсуздук комитетинин алдындагы коррупцияга каршы күрөшүү кызматы 2011 жылдын 14 декабрында түзүлдү. Андан бери коррупция жана паракорлук беренелери боюнча 180 кылмыш иши козголду. Мындан сырткары кызматтык жана экономикалык кылмыштар боюнча 962 кылмыш иши козголгон. Баары болуп кылмыш жоопкерчилигине 1248 ар кандай кызмат адамдары тартылышып, алардын ичинен бүгүнкү күнү 228 адам берилген жазаларды түрмөлөрдө өтөп жатышат. Бардык кылмыш иши козголгондордун ичинен бүгүнкү күнү 488 кылмыш иши тергелип бүтүп, сотко өткөрүлүп берилди. Алардын ичинен 195 кылмыш иши боюнча сот чечими чыгып, 264 кызмат адамы соттолушкан. Аталган кызмат белгилүү бир натыйжаларга жетишти. Маалымат кызматынын башчысынын айтымында 2015 жылы эле мамлекеттик бюджетке 244 миллион сом кайтарылды. Жалпы 4 жылдын ичинде АКС бюджетке 1 миллиард 317 миллион сом кайтарууга жетишти. 2015 жылдын 7 айында өлкө казынасына 901 миллион сом зыян келтирилгендиги аныкталып, анын ичинен 6244 миллион сом кайтарылган. 2012 жылы мамлекетке келтирилген зыян 1 миллиард 368 миллион сом болуп, анын 102 миллион сому казынага кайтарылган. 2013 жылы мамлекетке зыяндуулук 1 миллиард 353 миллион сом болуп, анын 778 миллион сому кайтарылган. Ошондой эле 2014 жылы 1 миллиард 753 миллион сом зыян аныкталып, анын 437 миллион сому бюджетке кайтарылган.
деп толуктады ал. Коррупцияга каршы күрөштүн жүргүзүлүп жаткандыгына карабай, коомчулукта жогорудагыдай аракеттер тандалма жол менен жүрүп жатат деген пикирлер орун алып келет. Мыйзамдарды ар кандай чечмелесе болот. Айрым активисттер коррупцияга каршы күрөш бийликке каршы адамдарды жок кылууга инструмент катары колдонулуп жаткандыгын белгилешет. Активист Адил Турдукулов мындай пикирде. Революциянын власть, которая пришла. 2010 жылдагы революциядан кийин бийликке келгендер коомчулук коррупциянын күчөп жатышына нааразы экендигин жана алардын мындай нааразылыгына кандайдыр бир жооп кайтаруу керек экендигин жакшы билишет. Бирок алардын максаты өз мезгилинде коомчулукка башкача ойлогон оппозициячыл саясатчыларды басуу деген максат менен айкалышып кетүүдө. Иллюстрация болгон жок. Мына ушундан пайдаланган бийлик каалаган саясатчыга кылмыш ишин козгоп коюп жатышат. Акаев жана Бакиев мезгилиндеги элита азыр деле иштеп жатат. Күрөш системалуу жана комплекстүү жүргөн жок. Коррупция бийлик менен түздөн-түз байланыштуу. Анткени бардык тартип коргоо жана күч органдары президентке түздөн-түз баш ийишет. УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы, башкы прокуратура, ИИМ жана башка мамлекеттик органдар. Потому что на самом деле все силовые органы, они подчинены президенту. АКС, ГКМБ, Генпрокуратура, МВД. Деди ал. Өткөн жылдагы коррупцияга каршы козголгон, коомчулуктун бүйүрүн кызыткан кылмыш иштерин бири катары президенттик администрациянын мурдагы башчысы Данияр Нарымбаев 3 жылга, Жогорку Кеңештин депутаты Хажымурат Коркмазов 1 жыл 6 айга соттолушун айтууга болот. Сот жогорку 2 чиновникти тең коррупция беренеси менен соттогон. Башкы прокуратура Бишкек шаарынын мурдагы мэри Иса Өмүркуловко карата да Дайыр Асанов атындагы парктан мыйзамсыз жер берген деген айып менен кылмыш иши козгонгон. Бирок ал акталып кайрадан СДПК партиясынан Жогорку Кеңешке депутат болуп шайланды. Өзүнүн кызмат абалынан колдонгон башка дагы бир чиновникти, азыркы мамлекеттик каттоо кызматынын башчысы Тайырбек Сарпашевду мисалга келтирүү болот. Сарпашев вице-премьер-министр болуп турганда анын градиент аттуу фирмасы бардык мамлекеттик тендерлерди утуп алган. Мындан сырткары килем тендери тууралуу маалымат коопчулуктун алеесинде 2015 жылдын сентябрынын айында президенттин иш башкармалыгынын ачык бюджет интернет сайтында маалымат жарыяланып, тендердин жеңүүчүсү катары Каржы министрлигинин алдында борбордук казначействонун директору Нукеш Кожобергеновдун уулу Футро компаниясынын башчысы 22 жаштагы Бекжан Нукеш уулу экендиги жарыяланган. Нукеш уулунун компаниясынын ишмердүүлүгүн улам мамлекеттик бюджетке 2 миллион сом үнөмдөлүп килем сатып алууга бөлүнгөн 5 миллион сомдун ордуна Футро компаниясы 3 миллион сомго керектүү килемди сатып берген. Ошол эле мезгилде эмне үчүн килемдин баасы 3 миллион сом турса, президенттик иш башкармалыгы 5 миллион сом сунуш кылгандыгы табышмак бойдон калууда. Transparency International уюмунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн директору Адылбек Шаршымбаевдин айтымында, коррупциянын башкы себеби биздин өзүбүздө, ишенбөөчүлүк жана билимсиздикте. С нищенской зарплатой невозможно делать реформу. Согласитесь, да? Если человек там получает деньги, которые не достаточно. Биздин өлкөдө укуктук институттар жана социалдык нормалар иштебейт. Алар коррупциялык жүрүм-турумдарды чектебейт. Ошондуктан элдер өздөрү көнүп калышкан. Бул бир учур. Бул кызмат адамдарынын каршы чыгуусу менен андан ары күчөдү. Жогорку бийлик элдин бийлиги болушу керек. Анткени эл аларга ишеним көрсөтүшүп, жогорку кеңешти жана президентти шайлашат. Ошондуктан алар элге кызмат кылуулары зарыл. Андан кийин гана министрлер кабинеттери дайындалышат. Биз салык төлөйбүз, алар биздин салыктын эсебинен жашап жатышат. Ошондуктан биздин кызыкчылыгыбызды кароолору шарт. Ал эми турмушта караманча тескери болууда. Конституция боюнча бекерделген тейлөө кызматтарына да акча төлөп жатабыз. Буга мисал ошол эле ооруканаларга, мектептерге, бала бакчаларга. Ошол эле иликтөөдө калктын бийликке болгон ишениминин кеткендиги жана элдердин пассивдүүлүгү айтылат. Элдер кайсыл ооруканага кайрылууну жана кайрылуунун жол жоболорун билишпейт. Маалымат жетишсиз. Ошондуктан баруу керекпи же барбоо керекпи деген суроо пайда болот. Жыйынтыгында көпчүлүгү барбоо керек деп чечишет. Бул дагы ошол изилдөөнүн жыйынтыктарынын бири. Ушулардын баары биригип жыйынтыгында бүгүнкү абалга алып келип отурат. Все оно в совокупности дает ту ситуацию, которая у нас сейчас есть. Деп баяндады ал. Жогоруда аталган уюмунун дүйнөдөгү коррупциянын деңгээли боюнча 2015 жылга жарыяланган баяндамасына ылайык, Кыргызстан коррупциянын деңгээли боюнча 2014 жылга салыштырганда 13 позицияга жогорулаган. Ири коррупцияланган тармак катары саламаттык сактоо, билим берүү, айыл өкмөтү, мэрия жана акимчиликтер кала берүүдө. Жакында эле журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, Коргоо кеңешинин төрагасы Темир Жумакадыров кээ бир мамлекеттик органдар коррупцияны жоюу боюнча эч кандай иш алып барбай жаткандыгын айтты. Өкмөт болсо 2016 жылдагы негизги милдет коррупция менен күрөшүү жана көмүскө экономикадан чыгуу деп билдирди. Бул багытта жыйынтык болобу же жокпу, аны 2016 жылдын аягы көрсөтөт. Материалды Атайын Айдабулу пиар үчүн Мунара Боронбаева даярдаган.
Келесилер, тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.